Assalamu alaikum. Arbağızlar, urmattuu uluu, kırgız eli. Bugün sizler menen eşiğin görüp tördün öttet. Bişkek şaarıbızda jaygaşkan, Agөргөдө jaygaşkan, nömer 77-nji orto mektepte. Jaştar menen, jana eje agaylar menen, jana ошондой эле, эң негизги биздин конокторубуз менен, сиздер билгендей эле, ушул күнү, тактап айтканда 14-нчи февраль күнү, биздин жаштарыбыз азынып өлүүдө. Кээ бир кыздар, тактап айтканда, мага эмне себептен кат келбейт деп өзүн өзүн атанташып өлтүрүүдө. Балдар дагы ушундай. Кочкор районунда бир жылда 12 кыз бала азынып өлдү. Жана ошондой эле номер 55-чи мектепте дагы биздин бир жигитибиз азынып өлдү. Бул сиздердин баардыгыңыздарга маалым. Ошондой болсо дагы бүгүн биз майрамдар жана Ден Валентин жөнүндө сүйлөшөбүз. Биз менен бирге болуңуздар. Анда бүгүнкү биздин коногубузду тааныштырып өтөлү. Ушул жаштарыбызга жакындан жакшы насаатын айтып келген жана ошондой эле коомдук ишмер Дилмирөгү адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбай Чотонов. Саламатсызбы? Анда урматтуу жаштар, урматтуу биздин теле көрүүчүлөр, биз көрсөтүүнү баштайбыз. Азыркы биздин кыздарыбыз, балдарыбыз ушул күндө өтө көптөгөн чыгымдарга учурап жана ошондой эле жанандай мен айткандай атаандашуулар келип чыгууда. Буга кимдер күнөлүү? Ушул күн силерге керекпи? Деги эле кыргыз элине керекпи же кереги жокпу? Жаштар сүйлөсүн. 77-чи орто мектебин окуучусум Исламов Мирсалим. 14 февраль болсо бизге кереги жок деп эсептейм. Албетте жаңы эле өзүңөр да айтып кеттиңер ушул сөздөрдү. Динде дагы жок да мындай майрамдар. Динде да болгон эмес. Ата бабаларыбыз да мындай. Сен майрамдайсыңбы? Жок, майрамдабайм. Кыздар айтып атат го сен майрамдайт деп. Жок, майрамдабайм. Жаштар сүйлөсүн. Кошуласыңарбы? Ушул туура айттыбы? Кыздар бар экен. Албетте мен дагы кошулам. Валентин деген бул өзү кыргызча сөз эмес. Кыргызда да жок мындай майрам, динде да жок. Мен дагы кошулам бул сөз. Сен майрамдабайсыңбы? Анан жигиттер сага кат берсечи, ушул күнү таанышалы, сен сүйүп калдым десе эмне кыласың? Жок, эми кат берсе дагы башка күндөр көп да, бир жылда 395 күн бар. Обязательно 14 февральда эмес. Анан бир эле күндө сүйүшүү, ошол күнү кээ бир жаштар айтып атат, аябай биз жакшы максатыбызга жетип атабыз деген жаштарга эмне дейсиң? Эми 14 февральда жетсе ийгилик каалайм, анан башка күндөрдө деле бар. Ийгилик каалайм деген кызга бир кол чаап коелу. Мен биринчиде айтайын, кыргыздын менталитетине эч качан мындай 14 февраль деген жок болчу. Илгерилер жактырып калса, мындай сөйкө салып эле аталарыбыз, апаларыбыз турмуш курганда, бул кандай эсим болсо, Валентин күнү деген батыштан келген терс таасир да. Мындайча айтканда, мындай политический майрамдатпайсыңарбы? Мен мындайча айта кетет элем, байке факттын негизинде сүйлөгөн туура го дейм да. Адамды көрүптүр, ошо майрамдатканы айтылганда туура. Мен азырынча мисалы ушул үч кыз жазса да, ушул атың ким? Атым Улан. Улан, сен сүйүп калдык десе эмне кыласың? Негизи азыр мен жашмын десем болот. Канчадасың? 17-демин да. Анан кийин алдыда койгон максаттар бар. Биринчи ошо максаттарга жетип алсак, анан кийинчерээк баардыгы өз убагында болот десем болот. Ушу Улан айтып кетти, ошо Уландын сөзүнө кошулам. Ушу баягы эмеден баштап эле баягы сүйүшкөндө дагы бул мурдакы ата энелер чечиши, азыркы болсо бул жаштар чечип баягы өздөрүнүн жашоосун бузууга бузуп атышат да. Что бат эле сүйүшүп алып анан баягы үйлөнүп алып көп жашабай мындай көп таасирин тийгизип атышат. Сен сүйгөнүң барбы? Жок. Жокпу? Жаштар сүйлөсүн. Бул 14 февраль сүйүү күнү, мен такыр эле каршымын деп өзүмдүн оюмду айтып кетким келет. Такыр каршысың? Такыр каршымын, анткени деген эгерде бул майрамды майрамдоодон бизге жок дегенде бир кандайдыр бир пайыз жакшы бир таасир бере турган болсо, буну майрамдасак болот эле да. Таасир берип атат го, ошо кыздар ошол күнү сүйгөнүн табат экен, анан хатага барышат экен, жыргашат экен. Бул жакшы эле таасирби? Жок, эми бул ошондой адаттарга көнүп калган адамдар үчүн болушу мүмкүн кандайдыр бир деңгээлде, бирок бул ушундай эле жолдор менен биз деген өзүбүздүн кыргыздын кыздарын бузулуп кетип атат да, бузулуп жаман терс жолдорго барып кетип атат. Ошондуктан бул майрам такыр эле кереги жок. 14 февральды майрамдагандан көрө, же болбосо ошондой бир кандайдыр бир кечелерди өткөргөн ордуна андан көрө бизге таалим тарбия алып келе турган, билим жаатында кандай бир пайда келе турган нерселерди өткөрсөк деп ойлойм. Ошол ушул күнү сага ошол эки жигит сен сүйүп калды деп кат жазса эмне кыласың? Ошол ишенесиңби? Мен буга негизи ишенбейт болчум, анткени сүйүп калган киши антип андай кат жазуу деген туура эмес да негизичи. Сен ошол жүрөкчүлөрдү башкаларга, досторуңа берип көрдүңбү эле ушул күнү? Ушулга чейин өзүм курбу кыздарыма берип көргөм.
Кандай болду эле, кандай кабыл алышты? Өзүм курбу кыздарым алар майрамдай турбайсыңбы? Жок, майрам деген эмес, мен аларды мисалы үчүн жакшы көрүү сезиминде же болбосом ошол курбуларым менен кандайдыр бир деңгээлде достук мамилемди жакшы түшүнчүмбү? Демек ушундай э? Башка күндөрү берсе болбойбу? Валентинден башка күндөр? Жок, эми берсе болот, эми элдин көпчүлүгү эмет болгон үчүн мен именно ошол күндү өзүм тандагам жок, бирок андай белектер ошол күнү дагы ошол күнү чыгат экен да. Жапар тилек. Бул жерде баары эле айтып атат да, мисалы майрамдаш керек, динде майрамдаш керек. Мен мисалы ойлойм, майрамдаш керек депчи. Мисалы ар бир нерсенин майрамдаш керек да, мисалы жаңы жыл эме майрамдар бар, ар бир нерсенин майрамдаш. Мен да ойлойм, эми сүйүүнү майрамдаш керек депчи. Анткени эми сүйүү болгондон кийин майрамдаш керек да, анын сүйүүнү анда эмне кереги бар бизчи майрамдабай, мындай жөн эле сүйүп ушин сүйүп өтүп кетсекчи эми. Сүйгөнүң барбы? Мен суроом бар. Мен суроом бар. Суроо бар экен. Эртең лохтордун күнү деген майрам болсо кантесиң? Майрамдай бересиң? Эми деген мен ойлойм, мисалычы мындай сүйүү майрамы деген жакшы эле майрам депчи, анан эми лохтор майрамы деген ал слишком эле мындай жаман нерсе болот да. Кандай эми ал кандай? Жок, жана пиво ичкичтердин майрамдары бар, дагы ушул окшон бир нерсе майрамдар бар да. Азыр ар ким ойлоп табат да ар нерсени. Жок, мисалы деген анан майрам десе эле майрамдай берсе болобу? Жок, мисалы мен ойлойм, мисалычы сүйүү майрам баары эле ойлойт да, мисалы зыян эмесин. Эми сүйүүдөн сүйүү жаралгандан кийин эми сүйүүдөн деле мындай сүйүү бар болгондон кийин майрамдаш керек да. Сен ошол сүйгөнүң менен ушул күнү табыштың беле? 14 февраль дабы? Жок. Сен кандай майрамдайсың? Ушул 14 келди мына бүгүн, кандай пландарың бар? Эми мен ойлойм, эми сүйгөнүң менен чогулуп мындай. Жок, эми биз азыр эртебиз, эми баары эле. Кайерде болосуңар? Эми ар кайсы кинотеатрга чакырып тияка барып. Хаталарга барасыңбы? Хата? Хата болсо хата карабыз да. Демек хата болсо хата карабыз дейт. Жаштар сүйлөсүн. Мен Тилекке толук менен ошо эми айткан сөзүнө кошулам. Анан бул негизи майрамды заман өзгөргөн сайын коомдо өзгөртүш керек. Ошо коомго жараша майрамдар болот. Ошо бул майрамда эми сиз айтып атпайсызбы, хата эмелерге барат депчи. Эми бул эми адамдан өзү, адам өзү билет да, эгер адам өзү баргысы келсе барат, барбаса жок. Негизи мен ойлойм да, ошо тартип мындай адептүүлүк сактасак туура жол менен. Силер кайсыл каталарга барасыңар? Жок, мен андай каталарга барбайм да, бирок бул майрам жакшы майрам, мындай майрамдаса болот да. Валентинка салып. Чеги менен да, чеги менен майрамдайсың? Теңи менен майрамдашып кеттим, мындай чеги менен. Мен айта кетейин да, могул жерде көбүнчөсү айтат, мен сүйлөшкөн кызым жок, анан көбүнчөсү, бирок жашырганда эмне келкилердик бар, бирок ошонун негизинде жашырып туруп туура эмес айтып коет да. Анан сеники канчоо бар? Ачыгын айтайын, меники жок. Жок, анан кийин майрамдайт десе бүт баарынан ашып майрамдай бербеш керек чеги. Эми ошол күнү эле бир сүйүү күнү келип калды, жөн эле майрам бербей, андан көрө мындай коомго пайдалуу ишти жасаш керек да, анан кийин кайда бир рахмат. Ассалам алейкум. Негизинен бул майрамды деген майрамдаганда да эмне жөнүндө майрамдап атабыз деп билиш керек да негизиндечи. Анан кийин бул Валентин күнү деген, бул тарыхына карала турган болсок, бул Валентина көзү көрбөгөн кыз болот, анан сүйүүсүнө жетпей калат да, кайгырат да ошондончу. Анан ошол кайгырганды биз кубанычка айландырып ошону майрамдап атабыз да. Ошол силер туура деп ойлойсуңар, мисалы үчүн бирөөнүн кайгысында биз майрамдап атабыз да, өзүбүздүн менталитетибизге жакпаган нерсени өзүбүзгө киргизип алыпчу. Кошуласыңарбы? Ошо кошулгандар анан кошулбагандар. Бул жакта деген майрамдасак майрамдабасак деп эки жак болуп атат. Бул ар бир адамдын өзүнүн ою өзүнө маанилүү болуп эсептелет. Сен майрамдайсыңбы? Мен майрамдабайм, себеби деген 14 февраль бизге кереги жок. Аны деген мисалы балдар, мисалы кыздарга белек бергиңер келсе башка толтура күндөр деле бар, бере берсеңер болот. Мисалы 8 март деле бар, 8 мартта деле белек берип көңүл буруп койсоңор болот. Анан именно 14 февраль деп ага мисалы белек алып келсе ошол 14-түндө эки жигит аласыңбы? Эми алып коесуң, анан кийин көңүлүң кыймак белең. Мындай майрамдап өзүм мисалы бирөөгө сүйүүмдү арнап именно 14 февраль күнү алып койсоң ал көңүлү бар экен деп анан сүйүп ошол күнү анан башталат да. Жок, андай эмес. Балдар деген мындай эле да, жөн эле айтып беришет да, калып билечи 14 февраль деп. Толтура кыздарга жиберет, анын алга деле ишенген деле өзү кереги деле жок да. Ишенбейсиң? Ишенбейм. Жаштар сүйлөсүн дагы. Мен ойлойм, бул немеге кошулбайт, бул ислам дини боюнча дагы бул майрам жок деп ойлойм. Анткени мусулмандардын эки эле майрамы бар, бул Курман айт менен Орозо айт. Ошо мен бул немеге кошулбайм. Бул майрам майрамдабайсыңбы? Досторуң чакырсачы, анда бизден чыгып каласың десе эмне кыласың? Жок, мен барбайм, кошулга андайларга кошулбайм.
Жаштар сүйлөсүн. Жакшы. Ошо ар бир нерсенин эки жагы болот. Ошо сүйүүнү майрамдайбыз же майрамдайбыз деп бөлгөн туура эмес деп ойлойм менимче. Ошо бул күнү жакшы дагы жаман нерселер көп болот. Ошо жакшы жактары бири-бирине сүйүүсүн билдирет. Анан көптөн бери сүйлөшүп жүргөн жаштар болсо ошол күнү ошол күнү турмуш жолуна атанышат. А көбүнчөсү ошо көбүнчө кылмыштарга барып жатышат да кыз жигиттерчи. Анан ошо силер ошону эмне билип туруп анан жасап атасыңар го? Ошо билип туруп жасап атасыз ошо мындай башаламандык нерселерге ошо 14 февралдан башка күнү деле ошол күнүчү ошол күнү эже агайыңар же болбосо ата энеңер мындай ушул майрамды майрамдап эле койгула деп силерге айтабы? Ошо буга чейин майрамдала деп ушуну майрамдабагыла деп деле айтыш эмес ошо ар ким өзүнүн каалоосу менен ишке ашырат да ушу каалаган нерсесин. Жакшы, рахмат. Сурабаса бала ошо эми ислам дининде ошо жаштар кантип үйлөнөт? Ислам дини боюнча кудай буюрса биздин конок жооп берет. Э суроо бергим келет да ошо кыздардын кыздаргачы мисалы үчүн силердин атаңарга валентинге келсе да башка бир аялдан кандай кабыл алат элең? Же болбосо мисалы үчүн атаңар ушу силер менен мисалы үчүн 40 жашка чыгып калганбы же канча жашка чыгып калган атаңар мисалы үчүн өзүнүн баягы сүйгөнүнө башка бир аялга ушинтип валентинге берип атса кандай көз караштар айта элең? Кандай ким жооп берет? Барбы кыздар? Мен ойлойм ал деген терс депчи. Мисалы кайсы эле мындай ал аял деле өзү ойлонуш керек да. Мисалы жашынакай балдар турса ал жашап атса анан кийин анын үй бүлөсүн бузуп туруп ага валентинка жиберсе өзү деле ойлонуш керек дейм. А мен өзүмдүн жеке көз карашым деген ага деген терс эле карайм. Жинди балдын же жиберип ага деген валентинка өзүнүн үй бүлөсү менен жашынакай жашап атса анан валентинка жиберип андай болбойт деле болуш керек. Бул жаштар арасында эле болуш керек да. Анда эмне жиндилер гана эле жибереби? Жок. Ал деген үй бүлөсүн бузуп атпайбы? Ал дегенчи мисалы аялы бар да анын турабы, аял менен апам бар, апам деген жаман көрүп калышы мүмкүн да, экөөнү бузсашы мүмкүн. Ал чоңдорго тиешеси жок да бул валентинканын каныкей. Каныкей, менимче ушул баягы 086 справкасы бар адамдардын баардыгы эле жиберип атат. Азыр 7 жаштан 70 жашка чейин. Анда сенин сөзүң боюнча анда баардыгы кырш аз кеткен. Жок, андай эмес. Бул деген чоң улуу муундагы адамдарга тиешеси жок майрам деп ойлойм да, бул жаштардын эле арасында. Жаштардыкы элеби? Ал деген мисалы чоң адамдар элестетсеңиз сиз деле жашасаңыз үй бүлөңүз менен жашасаңыз анан башка бир үй бүлөгө жиберип атсаңыз туура эмес да. Кандай болот? Жакшы эле болобу? Болуп калат, туура эмес эле болуп калат да. Жакшы, жаштар сүйлөсүн. Мен номер 77 орто мектебинин 10 классынын окуучусу болом, Бек мырза кызы Канышай. Бул сүйүү күнү деги эле бул эркек балдардын кыздарга ойду келди эле валентинка открыткалар жөнөтүп ушундай эмес да. Бул негизи сүйүшкөн адамдар көп жашоодочу. Чыныгы сүйүп келечекти бирге өткөрө турган адамдар көп. Бул валентин күнү ошол адамдарга арналган деп ойлойм да. Бул күндүн болгону негизи туура. Жаштар негизи бири бирин сүйүп туура деп ойлойсуңбу? Ооба, бул туура. Сүйүшкөндөр үчүн дагы бир күн майрам болуп эсептенсе бул жакшы болуш керек да. Мен бул жерде жалпы айтайын деген сөзүм сен да мен да бул өмүрдүн коногу махабатсыз жашоо кызык болобу мейли сен сүйбөгүнүң сүйүүнү сүйүү баардык мыйзамдардан жогору деп айткым келет. Ушул чабалардын баардыгы сага болду да анан сенин сүйгөн жигитиң барбы? Бар. Канчоо? Бирөө эле. Бирөө элеби? Бирөө эле эмес, бирөө. Бирөө. Точно? Точно. Азыр жигиттер айтып атат да ушул күнү дейт кыздар аябай лапшан илишет дейт анан балдар айтып атат наоборот тигиндей кыздар деп анан ушул күндөрү баягы биздин кээ бир балдар баягы ошол күндү пайдаланып анан кыздарга көп ягуар арак беришип анан аягы эмне болгонун билбей калып атат да анан ушул майрамдын бизге кереги барбы? Бул майрам мен жогоруда айтып кеткендей бул сүйүшкөндөрдүн эгерде кыз жигит бири бирин чын дили менен сүйсө алар мындай жолго барбайт деп ойлойм. Бул күндү деген чыныгы сүйүшкөн болгондон кийин ошол сүйүшкөндөр бири бирине өздөрүнүн чын жүрөктөн болгон эмелерин айтып туура жол менен майрамдаш керек да. Сүйүү бул кыялдарга терең батуу, сырдашпай сүйгөнүңдү ойлоп жатуу. Сүйүп жүрүп сүйгөнүңө акыр жетсең сүйүү бул тирүүлүктө балдай таттуу деп айткым келет. Жакшы, анда коноктордун сөзүн уксак. Сен жана айттың го бир акындын сүйүү мыйзамдан жогору деп, бүт мыйзамдан жогору. Сен сүйүү үчүн мыйзамдарды бузсаң болот да. Мисалы мына көчөнү мен карасам көчөдө кыздар чоң жолдо жана жибек жолунда мушташып атат да. Арак гана эмеден чыгып алып жанагы кафеден. Бир 15 жакын кыз жолдо мушташып атат. Балдар ажыратып атат да.
Ana ошондой кылып мыйзамдарды бузуп аткенде. Ошол мушташынын себеби эмне да? Жигит үчүн мушташканбы? Ого. Эгерде ошол кыз, эгерде ошол жигитти чын дили менен сүйсө, ал андай кыздар менен мондай мушташууга барбайт деп ойлойм да. Жок, ошо сүйгөн үчүн мушташат да. Жигит талашы мушташат. Сүйөм деп, экөөдөн сүйөм дейт бир жигитти. Ана мушташат. Мушташасыңарбы? Жок, жигит талашы мушташуу мен өзүм көргөн дагы эмесмин, болгон дагы эмесмин, өзүм башымдан да андай өткөн эмес. Мындай болсочу, эгерде сен жигитиңди ушул 77'ден же балким 84'ден бир кыз талашып калды, ал жигит мага жагып калды десе, сен мыйзамды жогордо отпайсың, мыйзамдан жогору. Ал сен талашканга кандай талашасыңбы же жигитиң берип коесуңбу? Эгер жигитим, менин жигитим келип, мен ошол кыз менен кетин келип атат десе, мен экөөн сүйүү бардык мыйзамдардан жогору болгондон кийин, эгерде экөө бири-бирин сүйүп турса, мен ортого киришпейт болчумун. Анда сен сүйүүң тебеленип калып атпайбы? Мен сүйүм тебеленбейт, мен ошол жигитти сүйгөнүмдү далилдеш үчүн ошол кызга мен аны коюп коюуга даярмын чынын айтсам. Себеп эмнеде? Эгерде Кыргызда мындай макал бар. Бала сүйсө алат, кыз сүйсө калат дейт. Мен ал баланын аркасынан чуркап мынтип сүйүп жүргөнүм бул кереги жок болуп калат да мындайча. Эмне анда силердики кыздардыкы сүйүүдө да тең эмес турбайсыңарбы анда, туурабы? Жок, сүйүүгө тең эмес эмес. Кыздар деген негизи жигиттерди балай мындай тандап билиш керек да. Кээ бир жигиттер бар, кыздарды ойноп чытап койгончу. А кээ бир жигиттер бар, кыз канчалык ошончолук балага кандай мамиле жасаса, бала ошону балайт да, кыздын мамилесин балайт. Ошо кызга карап мамиле жасайт. Мен мисалы үчүн жигитиме мындай эметпейм, башка кызга кетип калат деген менин оюм жок. Ал деле мени жакшы көрөт, мен деле аны жакшы көрөм. Сен мына мыйзамды атсың да, сүйүүдүн мыйзамдарга баш ийбейт деп. Бой без правила. Сүйүүдө мыйзамдардын баарын коюп койсуң бияка, анан сүйүү сени ала качып кете берет, анан ошо элезиң менен жүрө бересиң, кыялың менен, туурабы? Мыйзамдардан эметейин. Мына мисалы сен акындардын ырларын көп келтирдиң да азыр. Мен сага бир акындын ырын айтып коеюн сага. Жекече өзүмдүн ырым. Бул сенин ырыңбы? Ооба. Анда мен сага дагы бир акындын ырын айтып коеюн. Баардыгына кайыл болуп барам сага, барам сага дейт да. 5-6 балалуу аял ырдап атат да, ресторанда ичип алган. Анан кийин көзүн сүзүп алып ырдап атат. Баардыгына кайыл болуп барам сага, барам сага деген. Бул кандай? Мен да сүйүп атат да. Мен бул ырды эми сизге түшүндүрүп кетейин. Бул ырды мен жалпы жөнүнөн айтканым, эгерде сүйүшкөндөр дайым бирге болсо, эгерде эки сүйүшкөн адам түбөлүккө жашап кете алса, адамдар ошондо чыныгы бакытка жетет деп ойлойм. Эгерде эки сүйүшкөн чогуу боло албай, экөө эки жак ажырап кетсе, бул чоң трагедия ушундан чыгып атат да. Эми сенин жигитиңе гарантия барбы, жокпу? Гарантия бар. Канча жылдык гарантия? Эмне гарантия? Мен сөз эмне гарантия? Эмне гарантия? Сөзүбү? Же эмне гарантия? Же куда түштүбү сага? Акча төлөдү, калың төлөп койдубу? Эмне гарантия берди? Же мынагу тил менен эле, бал тил менен гарантия койду? Себеп эмнеде? Менин сүйлөшкөн баламдын ата энеси бардыгы мени билишет. Менин кандай жүрүш туруш баарын билишет. Ата энеси дагы ошол менин жигитиме эч кандай каршы чыгышпайт, менин ата энем да эч кандай каршы чыкпайт. Ошол себеп гарантия болот. Жок, жигит башка кыз сүйүп калсачы, мисалы азыр көп болот да, мына окуя көп азыр. Азыр аябай окуя көп. Мына мен силерге азыр бир окуя айтып берейин да. Мына кече жакында бир киши келди да, менин өгөй кызым бирөө менен жүрүп ойноп атыптыр. Эми албай койдум деп ат дейт, ушунун баласын багып отурган киши таап берчү деп да. Ал деле гарантированный сүйүп жүргөн да. Бул тең эмес, бирок гарантия деген адамдардын баары эле андай терс жака кетип калбайт да. Сен мындай болсочу, эгерде ошол ата энең келип, кызым эми баягы биз билбестик кылып туруп жакшы жигит келди, мына досубуз эле ошо турмушка чык десе, ата энең айтканда макул болосуңбу? Ата энем биринчиден, эгерде менин ата энем ошондой деп келсе, мен ата энемдин көңүлүнө каршы чыга албайм мен ата энемдин. Бирок жигитиң эмне болот, жигитиң? Бирок менин ата энем, мен өзүмдүн эмемди айтайын, мен ата энем андай кылбайт эч качан. Ата энем менин оюм менен дагы кеңешет. Себеби үйдө уулусу менмин. Ата энем мени менен дагы келип кеңешет деген ойдомун. Мисалы үчүн эч кайсы бир кызга ата эне келип кыйнап башка балага эметкенге бул туура эмес болуш керек деп ойлойм да. Жакшы, жаштар сүйлөсүн. Ислам дин, эгер бул дүйнөдөн ислам динин тандайт белеңер, эле сүйүүнү тандайт белеңер?
Din bul din degen tura din. Birok dinde degen süybey koyu degen jok. Dinde degen süyü bar. Valentin günü jok tura. Birok dinde süybey koyu degen jok. Süyü da bar. Oşon üçün süyü dinge girip atkandan kiyin kaysıl жерлерден süyü ичиш керек? Болбойт. Кандай? Сен динде süyü бар деп айтпайсың ба? Кайсыл жерлерден süyü ичиш керек же балким чегин айтпадың ба? Кандай кылыш керек? Бул мындай да, кайсыл жерден süyü деген бул сиз өзүңүз суроону туура эмес бере алдыңыз азыр. Кайсыл жерден süyü эмес, бул süyünü деген сен мисалы үчүн өзүң могул жерден сөм деп өзүң бир жерге чегит кое албайсың да. Сен жана жигиткен башка мисалы жигит келип, мисалы сен аябай süyüп калды да, мисалы кафеден 14-түндө. Анан кийин ал өтө süyüп, сен үчүн смертельный süyüп атат да. Анан эмне кыласың? Анан жигитиң может сен жөн алдап жүрөсүң, жана кепилдик бар, гарантия бар деп атпайсың ба? Анан азыр жигиттер көп, мисалы 5-6'дан сүйгөн кызы бар да, мисалы. Жок, эгерде мен ошондой бир бала келип, сиз айткандай өлүмгө чейин барып сүйүп атса, сен айтып атпайсың, кыз түйсө калат дедиң, туура? Жигит түйсө алат дедиң. Анан сеники калып калышы мүмкүн да, ал сүйүп атат да, ал алышы мүмкүн. Эми алса тагдырга таянабыз да анда. Тагдырга таянабыз. Жаштар сүйлөсүн. Жакшы, жигиттер бар экен. Мен ушу бул жакта айтпадыбы бир чоң кыз, Жошурекиге 1-2 суроолоруна жооп кайтарым мындай бир оппозициялык көз карашым айта кетсем да, бул жерден айтып жатат бул кыз деген бир топ акындын ырларына, өзүнүн ыр саптарына таянып сүйүүнү далилдеп өттү да. Макул, сиз сүйөт экенсиз да, бирок ошол сизге окшоп сүйүп баягы сүйгөнү үчүн баардыгына кайыл болуп келип атат. Анан баягы ушу 14-февраль күнү келип, анан баягы ар кандай бир жаман адам айткысы нерселер болуп кетип атат да ушул күндөрүчү. Бул баардыгыбызга эле ачык айткан акыйкат да. Анан ошол экинибиз кесепетинен баягы көптөгөн кыздарыбыз баягы бактысыз болуп калып атышат, айрымдары баягы тагдыры талкаланып атат да бул жердечи. Анан деген ошо эгерде сиз айттыңыз бул жерде, мисалы мен сүйүмдү эгерде жигитим бөлөк бирөөнү сүйсө, мен ага макул ошо менен бактылуу бол деп калып атам дейсиз да. Анда деги эле сиз сүйүүнү кандай түшүнөсүз? Деги эле ислам дини деп айттыңыз бул жерде дин тууралуу. Деги эле сүйүү качан пайда болуш керек? Сүйү деген бул эки адамдын ортосундагы сезим. Сүйүүдөн алам жаралат десек дагы жаңылышпайбыз. Бул сүйүү күнүндө деген ошондой жаман жолдор. Мен айтып жатпаймынбы? Бул сүйүү күнү деген чыныгы сүйүшкөндөргө байланыштуу деп. Ал сүйүп жүрүп, мисалы үчүн эгерде ошондой 14-февраль күнүн мисалга алсак, ошол күнү сүйүшкөндө жаман жолго барып кетип атпайбы? Ал деген анда сүйүү болбой калышы мүмкүн. Сүйүшкөн адамдар эч качан андай жаман жолго барбайт деген. Мисалы, сүйүүдөн жаман айтып, баарына лапшалардан ийгилип, ошол бир штат берген Бирок ошол сүйүү эмес да. Сүйүү эмес болот пай ошол. А бул чыныгы сүйүү эмеспи? Адам деген өзү адам болуп жаралгандан кийин бири бирин алдаганга укугу жок деп ойлойм да. Ошол сүйүү күнүн ошончо ыйык. Азыр бүт эле алдап атпайбы? Сен азыр баардык идеалдуу кыздар балдар жок мисалы менинчи. Идеалдуу. Мен бул идеалдуу кыздар балдар жок туура. Бирок беш кол тең эмес. Арасында бүт бар. Беш кол өзү тең болбойт а? Анда конокторду. Валентин күнү чыныгы сүйгөндөрдүн күнү дедиң э? Жалган сүйүүлөр үчүн эмес. Ооба. Анан эртең Иванов деген бирөө чыгат. 23 февраль бул туура эмес. Анан көрчө мына 19 мартта сүйүү күнүн белгилейли. Чыныгы сүйүү ошондой болот деп койсо, анда майрамдай бересиң? Ошого ишенесиң? Жок, бул деген эми жалпы эл үчүнчү. Иванов деген бирөө чыгып туруп 19 мартты сүйүү күнү деп майрамдайлык деп бир адам айтып койсо эле алга элдин баары баш ээ бербейт да. 14 февраль бул сүйүү күнү болуп калгандан кийин муну элдин баары майрамдап уже көнүп калышат. Жок, аны бир Валентин деген поп чыгарган да. Валентин деген итальянец. Бирок бул учурга көп болуп калды да. Итальянец макул аны изилдеп далилдеп чыгарыптыр. Анан Иванов деген бирөө чыгып калыптыр эле бул 19 мартты сүйүү күнү белгилейлик десек эле элдин баары белгилей бербейт да. Көнгөн адат да. Жок, силерге ар ким келип чыгара берсе эле майрамдатпайсыңарбы? Мисалы жанагы Клара Цеткина 8 мартта чыгарган. Клара Цеткина деген. Ал күйөө жок, күйөө жок, алкоголик аял. Аял затынын майрамы. 23 февраль эргишлердин майрамы. Анан жалпы майрамдар келип туруп, чынында ойлонуп карасак, сүйүшкөндөрдүн майрамы жок экен. Бул сүйүү күнүн сүйүшкөндөр үчүн, сүйүү күнү сүйүшкөндөр үчүн бир күн майрам кылып койсо, бул эч кандай эме болбойт да. Сүйүшкөндөр дагы майрамдаганга укугу бар деп ойлойм мен. Жаштар сүйлөсүн. Анда сүйүү бул негизи эле азыр жаштарга кереги жок деп ойлойм да. Анткени деген сүйүү бул үй бүлөнү кургандан кийин гана башталат. Ал эми мен азыркы кызга суроо бергим келет, балким сенин сүйлөшүп жаткан жигитиң менен мен да сүйлөшүп жаткандыр. Кайдан билесиң сен аны? Жаштар сүйлөсүн. Балким чындап эле азыркы биздин кызыбыз айткандай ошондой болушу да мүмкүн. Бирок мындай да, менин жигитим өзү чында ойлондурчу суроо болду. Бирок жигитиң каерде турат азыр?
жигитим азыр өзү айылда окуусун улантып жүрөт. Кайсы айылда? Нарын айылында. А нарында балким башка кыздар менен жүрөт. Жок, мен ага толук ишенем, себеби анын достору бар, мен менен карлашып тура турган, баары сыйлашат, карындаштары чалат. Кыскасы, байланыш тыгызда. Карындашы ахраната экен да? Жок, ахрана деп айтпайм. Ошол нарында жүрсө дагы мен ишенем, себеби ал ишендиргенге күчү жетет, дарамети жетет ошону. Рахмат. Sen al jigitke oşonça ümit kılıp jüresin, al sen erten soktan çıkkandan seni bir ala kaçıp ketsen ne kılasın? Demek şunday. Süyü degen özüñör bul tunuk nerse da, bul degen süyü degen azır ayta gelgende bul ata neneñ oşo sen oşol süyü arkuluu payda bolup atasıñar da, silir ayta atasıñar. Süygönüñ barbı? 14'ünde belgileysiñ be? 14'ün belgilebeyim, men süygönüm jok. Sebep degende bul süyü degen bizge azı gelbeyt. Süyü degen nege? Nike kayıp dep kırgızda bekar aytpayt. Siler süyös, süyös, küyös dep jüresiñer, bırak kimge nike kayıp bolup, kim menen baş koşosuñar siler bilbeysiñer da. Uşul özüñördün jeriñer be, köksöp jürgen jeriñer siler bilbeysiñer. Oşon üçin men aytarım degen bul süyü degen siler süygülö, bırak bardık nersede süyü bar. Bırak süyünü biz degen ıplas nerseге almaştırbaylı da. 14'ünçü fevral süyünü ıplas nerselikke alıp barat. Sebep дегенде сүйү деген 14-нчү февралда майрам, ар дайым майрам, билесиңер өзүңөр, ыплас нерсетик менен. Демек бул сен көз карашынча ыплас нерсе, жакшы. Кыздарга суроо да. Мисалы үчүн ошо 14-нчү февралда ушул сүйгөнүңөрдү келип, мисалы үчүн сүйүү күнү жүр саунага бар, бес алып келели, сүйгөнүңдү далилдей мага, чындап сүйө өзүңбү деп чакырсаң эмне кыласыңар? Барасыңарбы? Эки байка айтып кетти да, ушу азыркы кезде көбүнчө балдар бузуп атат депчи. Бул негизи туура эмес да, негизи ушу кыздардан деле бар да андайчы. Азыр 21-нчи кылымда жашайбыз да, эми кыздар дагы балдар дагы ушундай талапка кетип атат да, көбүнчө азыр кыздар кетип атат. Анан сизге суроо менен кайрылайын деп аттым эмес, жана сиз айтып атпайсызбы, мисалы үчүн ушу жана сүйүү үчүн согушпаш керек депчи. Анан эгер сиз кокус андай болбосо, сиздин аягыңыз башка эркек менен өсүп атканын көрүп калсаңыз, сиз барып ошол эркектин бетинен бир өбөсүзбү? Жиниңиз келип согосуз да. Ошондой эле да. Эркектерге уруксат. Аял эми кыздарга уруксат, аялдарга уруксат жок. Башка бирөө менен өбүшүп атканын көрсө жини келип согушат да эми. Намыс, намыс бар да. Анан көбүнчө азыр балдар жамандашып калыптыр негизи, бул туура эмес да негизи. Кыздарда деле бар да андайчы. Мына шайтан. Мисалы мындай да, кыздардын эркек үчүн, жигит үчүн мушташканы бул уродство, уродливое явление. Бул жиндилик да. Кыздардын жигит үчүн мушташкан бул жиндилик. Анткени табиятта андай болбош керек. Кыз жигит үчүн мушташпаш керек. Жок, туура, негизи жиндилик деп эсептейм мен. А бирок эркек киши өзүнүн жары болсо, ал даже өлүмгө чейин барыш керек. Бирок негизи дейт да, ар бир адамда өзүнүн намысы бар да, өзүнүн ички сезими бар. Мисалы мындай, мына кыздардыкы али сүйөм деген али эч нерсе эмес да, нөл да. Ал жөн эле аба. Мисалы эгерде кызга жигит келип айтса, мына мынгу калыңдын жарымызы же мынчазы, мен сага үйлөнөм деп, аны бир жөн эле да. Бул сүйүү деген, бул азыр сүйүүгө ишенбеш керек да. Качан бирөөдүн үйүгө аманат болуп барасың, ошондо гана сүйүүнү баштасаң болот да. Ага чейин азырынча балдарга ишенген болбойт да. Азыр билим алыш керек, анан түз барып түз келиш керек. Ошол качан бирөөнүн үйүнө барганда гана сүйүүнү баштасаң болот, ошондо гана жетишесиң да сүйүүгөчү. Ого чейин сүйүүнүн кереги жок деп ойлойм менчи. Жаштар сүйлөсүн. Ар бир нерсенин ошо ар бир адам өзүнүн дээри болот албетте, ошо дээрине жарашат. Мисалы ар бир адамдын үйүнө баруу же болсо, ошону айтып атпайсыңарбы? Эгер кыз дээринде бар болсом деп өзүн келечегинди ойлосо, албетте ал жака терс жака барбайт. Ал өзүнүн келечегин алдыга койгон максатын алдыга жүрүш үчүн жигити деле мындай дээри бар болсо, ал деле ошол кызын жакшы көрүп ошо алдыга карай умтулуу деле болот да. Ошондой болобу? Жаштар сүйлөсүн, жигиттер. Негизи жаңы эле агай айтып кетти да, кыздар балдар үчүн урушуп атат, урушуп сүйүү үчүн урушуп атыптыр деп. Кыздар, мен силер мисалы жаңы эле канча айтып кетти, кыз сүйсө калат, бала сүйсө алат деп. Кыздар, силер урушпай эле болгулачы балдар үчүн. Миң урушса дагы, по-любому бала сүйбөсөчү, кызды эч качан ал карабайт дагы. Кыз умушташсын, ал үчүн өлсүн, мисалы бала аны жактырбаса, ал кантип ал балага жетет? Жетпейт. А эгер бала балдар эми кыздар үчүн мушташ немесе ал мындай болот да, эмичи мындай көзгө жакшы эле көрүнөт да. Бала бул тиги кыз үчүн мушташып атыптыр деп, мушташып аткан экен, талашып атат деп коет да. Ал эми кыздар бал мол баланы талашып урушуп атыптыр деген ал кандай? Ал тиги может мисалы эки кыз мушташ деп коелу, анан ал бирөөсүн жакшы көрөт, анан ал кыз утулуп калса тиги кыз эмне сүйбөйт? Ал баары бир сүйбөй койсо тиги баары бир утулган кыз менен бактылуу болуп жашай берет да. Жаштар сүйлөсүн.
Ağayga suroo bereyin dedim bile. Ağay siz süyüp körüsüz bile. Көргөм. Бул жакшы. Эми бул майрамдын дегенде эки бөлгөнгө болбойт да, себеп дене мун терс жагы да, оң жагы да бар да. Мисалы, оң жагын айтсак деген, буда деген көптөн бери сүйүп жүргөн адамга айта албай турган күн, ошо 14 февраль күнү айтышы мүмкүн, ал эми терс жактар жана андай жаман нерселер, уруштар, мушташтар болотпайбы туурабы? Антип сүйүү жок, сүйүү болбойт деп айтпаш керек да, себеп дегенде. Ошол күнү чыгынып, жыйынтыктап келип айтат экенсиңер да, сүйгөнүңөр да? Эми айткандар бар да 14-чү. Айтып көрдүң беле? Жок, айткан эмесмин. Качан айтып быйыл айтасың? Айтпайм. Себеп дегенде кыздын деген балага мен сени сүйөм деп айтканы болбойт, себеп дегенде бул кыздык намысы жогору болуш керек кыздын деген, мен сага сүйөм деп айтканы болбойт бары бирчи. Жакшы. Мына маякта бүт бар эле балдар кыздарды бузуп атат деп атат э. А негизи деген ошо бузулган жерлергечи, кыздар ошо өзү ошо бузуларын билип, ошону сезип туруп, ошону бара беришет ошо жака. Кыздар өздөрү барабы э? Силер чакырбайсыңарбы? Туруп барат. Эми биз чакырсак деле алар деле сезет да турабы. Сезип туруп эле ошону билип туруп эле бара беришет. А негизи барбай койсо деле болот да. Ушул жигитке кайсыл кыз сонун бир жооп берет. Кыздар өздөрү барып бузулуп атат, өздөрү барышып атат, биз чакырбасак деле дейт. Андай эмес, кыздар өз барбайт. Ошого балдар өздөрү алдап ал барат да, ошондой кылып бар деп алдайт. Ошондуктан кыздар барат. Кыздар өздөрүнчө басып барбайт эч качан. Жок, мына мэрден мен мынтип атпаймынбы? Мына хата деп чакырат го. Чакырганда деле барасыңбы десе, кыздар деле кээ бирөө ооба деп коет. Билип туруп деле аякта эмне болот экен, нелер бар экен. Билбей калган кыздар деле бар, билбей барып алган кыздар деле бар. Бардык эле кыздар билип барбайт, билип барган кыздар аз деп ойлойм менчи. Буда дегенчи мондай балдарды күнөө балдарда дагы бар. Себеп дегенде балдар айтат хата дегенде, жок тигиндей балдар ичкилик жок, тигиндей мындай кишиге кыйнаган болбойт дейт. Турабы балдар, ошентип айтасыңар бараткан. Анан сага баргандан кичине ичесиңер, ичкенден кийин сразу башталат да ошондочу. Анан өзүңөр кыздарга күнөөнү коесуңар. Кыздар өздөрү келген, өздөрү келгенде бул силерде да күнөө бар. Кыздарга эле күнөөнү койгонго болбойт. Эмне мына чоң кыз эмне башталат? Ошону айтчы мынабу. Кандай дейсиңер? Жигит. О жакта эмне бар? Эмне башталат деп? Эмне бар? Коркунучтуу эмне бар? Корку. Сен айттыңбы жана кыздар билет. Силер коркуп отурган, кыздар коркуп отурган эмне бар? Аяктамы? Эми аяктан деген мындай бойдон бүткөт, көйрөнкү. Көйрөн бойдон бүтөбү? Ооба. Аяктан деле ичип, кыздар деле барганда деле сезет да, кантип азыр 21-чи кылым болбой эле. А бардык эле баргандан кийин билишет да, хата дегенден өзү барып көрбөсө да эле бөлөк бирөөлөрдөн уккан ичинде эмне болот, кандай нерселер бар экен. Барып көрдүң беле хатага? Барып көргөн эмесмин. Сен кимден уккан? Эмне бар? Хатада эмне бар? Эми кимден укпасам, уксам да досторум деле барат. Мен өзүм барганды барбайм негизи. Барбайсыңбы? Хатада эмне бар? Ошо кыздарга коркунучтуу эмне бар хатада? Эми эң баарынан эле биринчи ичимдиктер да, арактар. Ичип көрдүң беле? Ооба. Кандай болот экен? Андан болсо да андай. Андан кийин эмне бар? Болгон эмесин. Боло элекпи? Аа, жакшы. Катада эмне бар? Может жөн эле коркутуп аткандыр. Балким ошол арактан эле коркуп барбай коёт. Кээлер мисалы ошол максатыңар эмне ошол жерде баргандан конкретно? Эми ман мен барып көргөн эмесмин, анан максат эмне экен менден. Бирок сен деле уккансың да, туурабы? Катада мындай болот экен. Уккан менен аяктан балдар өзүнүн эмеси менен барышат, кыздар өзүнчө барышат. Балдар кыздар чакырганда деле кыздар билет да аяка эмне кылган, балдар эмне себептен чакырганын, ошон үчүн билип деле бара беришет. Ким жооп берет? Ошол жерден бузабы? Бул бала кайра суроо узаткым келип турат да. Сен мисалы үчүн 1-2 жылдан кийин карындашың эме университетте окуп калды дейлик да, андан кийин сага айтат: байке, мен ушундай барып келейин. Ой, балдар эчтеке болбойт деди, эчтеке болбой эле жөн эле барып отуруп эле кайра келебиз деп эртеси күнү башын салып алып жерге келди. Эмне дейсиң? Жаштар сүйлөшсүн. Эми сен мындай суроо берип атканда делечи, мен деле уже чоң карындашым болот да. Сен карындашты айтып атасың э? Ошол карындаш деле мен деле башыман өткөндө, эгер мен деле башыман өткөндөн кийин карындаштуу болгондон кийин деле билесиң да аякта эмнелер бар экен, кое бербейсиң андай деле. Кое бербейм десең, жок, барам десечи? Барбайм десе эле кое бербейсиң да, болбой эле. Азыр экен жанагы айтып атпайсыңарбы, жанагы башты салып келет депчи эркектерчи. Негизи бул туура эмес да. Кыздар негизи көбүнчө кыздар алды ошо умтулат экен, жанагы айтып атпайбы? Хата кечинде свет өчөт, анан эмне болот депчи. Анан свет өчкөндөн кийин эми биз эми 21-чи кылымда жашайбыз да, эми түшүнүктүү эле чоң эле кишилербиз. Половой контакт болобу? Билесиңер эмне экенинчи алчы? Анан
Эгер андай тура жол менен кылсам да, же аптекага барып дегенде, тура эме болот да, мындай тура сактануу болот да. Анан азыркы кездечи ушу кыздар ушуну билип туруп эле мындай тура эмес жол болуп кетип атат да, анан боюнда болгон ушудан да, ушу кыздардан күнөлүү да. Кыздар деле өздөрү. Демек, ушундай нерсени ким, атың ким? Айбек. Айбек. Ушундай нерсени ошол баягы сен айтып атпайсың, аптекага барат дегенде эмне дейт? Сен карындашыңа ошондойлор барса каалайт белең? Жок, мен негизи бул кандай деп айтса, үй бүлө дейт жана. Эгер кызын мындай жакшы тарбияласа, ошо ата-энеси бейишке кирет дейт да. Анан ушу Өзбек аже айткан болчу мурда келгенде. Ушуну эсте калып мен өзүм карындашымды өзүм мындай тарбиялаган аракет кылам да туура жолго. Жаштар сүйлөсүн. Бирок ошо сен менен мисалы үчүн сен бирөөнү хатага чакырсаң, өзүң айтып калдың. Сен менен баргандар деле бирөөнүн карындашы да туурабы? Ал деле ошентип абайлаганга аракет кылат, тарбия бергенге аракет кылат. А бирок ага болбой эле кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөрдү алып, ал кетип калды да. Буга сен кандай карайсың? Жакшы. Кандай деп атса мен өзүмдү кармаганга аракет кылам, мен өзү туура кармайсың. Жок, кандай деп атса мен андай жерлерге барбайм да ушундай. Көп деле жаман жакшы менен, жакшылар көбүнчө жакшы менен аралашам, жаман менен. Атага бардың беле? Жок, барган эмес. Бир да жолу? Барган эмес, бир да жолу. Мындай тууган күндөр көргөм, атага барган эмес. Жаштар сүйлөсүн. Ассалому алейкум. Баарыңарга айта кетчү нерсе, бул жанатан бери угуп отурганда бул баруу эмес болуп атат да. Анан биякта да уят жакка кирип кетип атасыңар да, мындай сүйүү десе кандай бул жаман жакка свети өчөт деп атат. А андай эмес да болчу. Мисалы үчүн жигит менен кыздын ортосунда сүйүү жок, чоң кыз сага айтып кете турчу нерсе. Жигит менен кыздын сүйүүнүн ортосунда жөн эле мамиле болот. Сый мамиле болот. Сен билбейсиң, ал бала менен сүйүү жок болсо, анда адамдар ушул күнгө чейин кандай өмүр сүрөт? Сен ал кечиресиз, бирок андай эмес бул. Үйлөнгөндөн кийин бул жарыңа болгон сүйүү, балаңа болгон сүйүү, ата энеңе болгон сүйүү болот. А жигит менен ортосунда сүйүү. Бул кызыбыз жок дейт дагы. Өзү мындай бизге жеткен маалыматтар боюнча ушул 14 февраль 8 марттан кийин көп кыздардын өмүрүнө балта чабылат да. Алардын жанагындай аборттор болот, жанагындай жетимдер үйүнө барып көрсөңүздөр, ошондон кийин анан көрөсүңөр да, кандай жанагындай жаман жаман балдар төрөлөт, кол иштебеген, бут иштебеген, алар баягы жана боюна бүтүп алып ушул майрамдардан кийин баласына баягы ар кандай дарыларды иче берип анан боюна түшпөй калып, анан кийин төрөп калат, ушундай калека балдар төрөлөт да. Ошондой натыйжалар болот да, анан бул күндү уже майрамда эле койш керек. Мектепте мындай мамлекеттик деңгээлде майрамдаш керек да. Ата энелер бул күнүдө мектепке балдарын жиберип эле койш керек да, үйдө камап отуруш керек. Жакшы. Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жыйынтыктоо бөлүгүнө келдик. Анда ушул бүгүнкү тема боюнча, ушул майрамдар жана Валентин күнү боюнча пайдасы, зыяны кимдерге? Жыйынтыктап айтып берсеңер, кайталабай 10 секундтан кыска нуска. Анан урматтуу эж агайлар, сиздерди айтсаңыздар, сиздердин убагыңыздарда дагы майрамдадыңыздар беле? Азыркы жаштардын көз карашына кандай кошуласыздарбы же кошулбайсыздарбы? Урматтуу эжелер, мен жана класстарым айтып атат да, бул болсо биринчиден, анан кийин мыйзамды сыйлабаганыңар да бар да. Өзүңөр билесиңер, 18 жашка толгонго чейин ичкилик ичүү бирөөнү кандай десем туура эмес иштерге алып 18-19 жаштан ичсе болобу? Андай болбойт, негизи ден соолукка зыян. Жыныстык катнашка баруу бул эркинден 5 жылга чейин ажыратылат, көбүнчөсү муну билбейт. Анан кийин кыздарга суроо берет элем да, мындай сөз бар: сүйүү деген баткак, баткагынан аптап дейт. Кечээ сүйөм деген жигит эртеңге да таштап деген кандай карайсыңар? Жаштар сүйлөсүн. Жакшы. Жарды негизи туура, негизи сүйүү деген сүйүү, бирок деген бул чегинен ашып келип атпайбы? Баары тең, баягы сүйөм десе эле баягы көбүнчөсү баягы алданып калып атышат да. Ну көбүнчө мындай сүйүүнүн да мындай чеги менен болуш керек. Кыздар алданып атабы же балдарбы? Эми азыркы 21 кылым кыздар өздөрү чакырып аткандай анан. Кыздар чакырат, сен чакырып атабы? Жок, мен чакырган жок. Негизи азыр көбүнчөсү эле баягы кыздар балдарга шылтоп атышат да, что балдар ушундай кылып атасыңар, балдар баарыңар тең эле балдар, ким болсо эле балдар болуп эле. Мына кыздарда дагы бар да. Мен ушу жыйынтыктоочу сөзүм баягы бул жерден баягы мен айткан сөзүмө алдын ала бир аз кечирим сурайм. Баягы бул жерде отурган кыздар эмес, негизи эле мен баягы ошондой баягы сүйүү деген вирусун жуктуруп алып, баягы сүйүүнүн дартын дабасын издеп жүргөндөргө айтарым, биздин Байдылда Сарногоев акыныбыз айтканда, аялдар үйдүн баркы экен, акыл эс жактан тайк экен, бала эле төрөп бербесе балталап салчу калк экен деп атат да. Баягы бул жерден эмнени айтып атат?
Baya bul yerden oşentip ne güzel ayal zatı süyüp kuyup göçödü. Men Valentin günün belgileşim gerek deyip yürüyüşümez. Bul yerde ayal zatının üyü, ayal zatının orada ne güzel üyü bülöde, üyü de buluş gerek deyip atlayalım. Yaşşı gel. Assalamu alaikum, hurmatlı jaştar. Bugünkü günde hazırkı akındarın sözü olup ket. Men de bir öz bir ırsaptarım ayta geçsem. Ala kuştu atınan ataş gerek, adamsın mı adamça jaşaş gerek, jaşı oturmuş özüyle kelbeyt tura, jan dünya ötönkörüş jaşaş gerek demekçi. Azırkı uşul azırkı uçurda azırkı 18'ten 22 jaşka çeyin ar bir jaş muğunda sezim güçtü olot akıldan karaganda. Oşon üçün biz ar bir 21-ci yılının jaştarı sezim üskü aldırbay akıl kalçap ululardan akıl nasa doğup ululardın nasattarını uğup jakşı kelecektegi jakşı kırgız eline kerektü muğundardan болууга тилектешмин. Ушул сөзүн айтам. Рахмат, жакшы жаштар сөз. Дагы жана сүйөм дегендер чындыгы жашоодон четтеп калгандар деп ойлойм. Булар деген түз ойлонбойт да. Булар деген каякта бир сүйөмдөп, күйөмдөп. Негизи түз эме түз ойлонуп, окууну жана башка нерселерди ойлонсо андай нерсе болбойт деп ойлойм да. А майрамды ойлогош керек. 14 февральды кереги деле жок анын. Ушул майрамдайсыңбы? Жок, майрамдын оюн деле. Майрамды ойсуң. Мисалы жана та балдар айтсаар да сүйүү күндө кызарчы бизди анан алдашат депчи. Кайсы акылдуу кыз барбак ошо күнүчү үйүнө китеп окуйт да. Келесо кыздардын баарда эле барат да алданса эле. Жүр десе эле жүр деп кыздар кетерет. Өзүңөр жеңил ойлук кылып коесуңар да бир аз кечирим сурайм эле. Бир аз жеңил ойлук кылбай ойлонуп өзүңөрдү ойлошуңар керек да. Бир аз жанан кийин кайсы эле акылдуу кыз үйүндө отурат да ата энесине чай берип жанан кийин эле көчөдө шалпактап эле басып жүрбөй. Жакшы. Бизди Алла Таала деген кызды кыз кылып, эркекти эркек кылып жараткан жаратты да. Эми жараткандан кийин экөөнүн ортосунда сүйүү пайда алган да эми. Мындай экөөнүн ортосунда мамиле да, сүйүү деген мамиле экен да эми. Анан ошону сүйүү пайда кылгандан кийин эми кантип сүйбөйбүз? Сүйөбүз анан 14 февральды айта кетет элем эми. Эми майрамдагысы келбегендер майрамды ойлогула, майрамдагысы келгендер майрамдагыла да кыйнабайт да. Сен майрамда, сен майрамды. Өз каалоосу да адам. Майрамдайсыңбы? Мен Кудай буюрса майрамда. Жаштар сөзү. Бул Валентина күнү деген өзүнүн эки жагы бар, жаман жагы да, жакшы жагы да. Өзү деген эки адамдын ортосунда сүйүү деген пайда болсо, ал деген ошо экөө сүйүп, жакшы жашап кетишет да дүйнөдөчү. А жаман жагы деген бул деген ар кайсы жакка жүрө берип балдар менен же кыздар менен. Майрамдайсыңбы, майрамдайсыңбы? Мен деген майрамдап көргөн эмесмин. Мен бирок майрамдап көрөм, аны бирок аны жаман жолго барбайм да деп ойлойсуңбу? Негизи деген жанагы бул мындай адамзат деген мындай жашоо келген соң ак кара менен жанагы өйдө төмөн мындай жакшы жаман мындай коштоп жүрөт экен да. Ошондуктан жанагы кыздар да күнөөлүү, балдар да күнөөлүү эле да. Сен майрамдайсыңбы? Жаштар сүйлөсүн. Мындай мектепте окуп атканда деле мындай сүйүүнүн кереги жокко деп ойлойм да. Мектепте окуп атканда мындай билим алыш керек да. Анан сүйүү дегенде мектепте окуп аткан балдарга деген мындай ата энени сүйүү болуп эсептелет да. Демек ата энени сүйсө деп ойлойсуң? Сен майрамдайсыңбы? Майрамдабайм. Жаштар сүйлөсүн. Урматтуу эжелер, анда сиздердин убагыңыздарда майрам ушул майрам болду беле? Азыркы жаштарды укуңуздар, береки болсун. Мени улуу муун катар айтаарым, биздин убакта сүйүү күнү деп эч качан белгиленчү эмес. Бул сүйүү мамиле болгондуктан жашыруун болуп сөзсүз эле кат берип мен сени жакшы көрөм, сен билип жүр демес, көз караштан, мамиледен гана билинчү. Аны даңазалап дүйнө жүзүнө кереги жок болчу биздин убакта. Мамиледен баягы жакшы мамиле кыласың, сыйлайсың, сый болчу. Жаштарга эмне дейт элеңиз окуучуларыңызга? Жаштарга мен айтаарым, биринчи максатыңар сүйүү эмес, силердики окуу, келечекке жол кадам таштоо. Окусаң, билим алсаң, сүйүү өзү эле келет убагында. Сүйүшкөндөн кийин акырында бул максат коюш керек, үйлөнүш керек. Үйлөнгөндөн кийин үй бүлө күтүп, балалуу болуп келечекте ошол да. А сүйүү мисалы үчүн биздин убакта майрамдалчу эмес. Жакшы, рахмат. Мен Миноркүл жана айтканына кошулам. Бул ошо чындап эле биз бул мектепке келгенден кийин окуп кетишибиз керек да. Биз ошо алдыда мисалы өзүбүздүн балдарыбызга мындай үлгү болушубуз керек да. А биз ошо кийин мисалы үйлөнгөндөн кийин мисалы азыркы сүйгөн кыздарыбыз болсо мисалы кийин кайра башка бирөөгө турмушка чыгып калса анын кайра алып келе алганга мындай болбойт да. Ошондуктан биз болбойбу? Эми ошондой деп ойлойм. Анан биз мисалы азыр ушунчалык окубан кийин мындай ошо кийин өзүңдүн сүйгөнүңдү таап кетирүүгө мындай билем да ушундай.
Ошол үчүн азыртадан ошо биз азыртадан ошо окуп ан кийин ошо сүйгөнгө жетишебиз. Жаштар сүйлөсүн. Жакшы, дагы ким бар? Азыркы Минаркуле же айткандай эле окуш керек да, а эгер жакшы окуса келечекте кыздар өзү эле келет да. Бул жакшы окуйт экен деп, э? Кыздарга ошондойлор жагат да, жакшы окуган, жакшы турмуш кыла турган балдар. Баш иштегендер, э? Жакшы, рахмат. Эжелер барбы дагы? Бул эми сүйүү дегенди эч ким тыя албайт да, бул илгеритен бери эле сүйүү келе жатат да, эч ким тыюу сала албайт. Бирок эми сүйүп кеттим деле сүйүү менен жаман ойду алмаштырып албаш керек да. Сүйүү деген бул сый мамиле, жактыруу сезим, сыйлоо, ан ошол сүйгөн адамыңды эч бир нерсеге теңебей алаканга салуу деген нерсе. А сүйөм деп алып эле жаман ишке бара берүү туура эмес. Ал эми сүйүү күнү жөнүндө айтсам бул бир жагынан жанагы кээ бир уян кыздар балдар бар да, өзүнүн сүйүүсүн билдире албагандар үчүн жакшы күн болуп атат. А бирок ошону сөзсүз түрдө эле арка жагын жаман кылып жамандыкка алып барбаш керек деп ойлойм да. А бирок сүйүүсүз деле бактылуу бала төрөп үй жай салып бактылуу жашап кетүүгө болот. Мен сүйүүсүз эле жашап жүрөм. Жакшы. Демек бул эжебиз сүйүүсүз деле кийин сүйүүдөн кийин башталат дейт, анда жыйынтыктоо. Мисалы үчүн кыздар мисалы үчүн валентинканы сакташат да. 11-нчи класстан 9-нчу класстан бери валентинканы сактап, анан кийин турмушка чыккандан кийин баягы күйөөсү ошол валентинкаларды көрүп калса эмне дейт? Бул биринчисиз да. Экинчиси, анан жана валентинкалар баардыгы жана жүрөккө жанагы жанын сайылган сүрөтүндө анан пожеланияларды жазып анан берип атат да. Ошол жүрөк өзү негизи жүрөк андай болбойт да. Ал жүрөккө окшош эмес эле, ал тиги жамбашка окшош нерсе да. Ал жакшылап карасаңар жүрөккө окшошпойт. Любой медик аны айтып берет жүрөк мындай эмес депчи. Анан жамбашка, анан ошол эмени жаны сайып койгондон кийин кандай ниетте таркатып атат анан. Ойлонуш керек ошону. Жаштар сүйлөсүн. Жыйынтыктап айтып кетсем, негизи бул сүйүү деп атасыңар, сүйүү деген негизинен биз сүйүүнү ар дайым таза кармаш керек, сүйүүгө деген ар дайым жетебиз. Себеп дегенде биз ошол эки эл өмүрлүк жарыбыз менен болгондо ошол күнүгө сүйүү болот да, 14-нчү мөөрө негизи сүйүү. Никеден кийин сүйүү болот деп атат, жакшы? Саламатсыздарбы, негизи сүйүүнүн аныктамасын айта кете турган болсок, сен сүйгөн адам, сен эмне гана кылбасаң ошого кайыл болуп турган болсо бул сүйүү болуп эсептелинет да. Эгерде силер жана айтып атпайсыңарбы, сүйгөн адамым 14-нө көз карашың кандай? 14-нө негизи жаман эле көз караштармын, анткени майрамдабаш керек. Бул деген негизи сүйүү деген никеден кийин гана болот да. Жакшы. Ассалому алейкумдар, баарыңыздарга кутман күн каалайбыз. Негизи мен бул сүйүүдөн дагы, негизи бекер айтылган эмес да, сүйүүдөн дагы намыс күчтүү деп. Эң биринчиден бул ар бир бала, ар бир кыз биринчиден намысты коюш керек. Ал эми экинчиден болсо ушул жарык аламга алып келген ата энеңерди жана бир туугандарыңардын жүзүн жерге каратпаш үчүн ушул нерсени бийик тутуш керек. Сүйүүдө эле баягы эртеңки күндүн кандайдыр бир түбү жок нерсеге малынбаш үчүн жакшы бир ниеттерди менен жараткан Алла Таалагана таазим кылып, анан сүйүүнү менимче бул өз орду менен өз эмеси этикасы менен эле келсеңиз таап алсаңыздар болот. Рахмат, рахмат. Кыска нуска. Сабакты жыйынтыктап атканда айта кетчү нерсе, сүйүүгө берилбестен өз намысыңарды коргоп бийик тутсаңар намысыңарды, ошондо силер бактылуулукка жетесиңер. Жаштар сүйлөсүн. Мен айтарым, бияктан баары эле сүйүүгө каршыбыз болот, бирок 14-нде ушул адамдар келгиле баяктын полностью баары эле майрамдап аткан болот. Жана ушундай эле сүйүүгө ишенбейсиз, ишенбейсиз, баарыңыз эме жубайларым, мисалы сиз деле жубайыңыз сүйөсүз, сиз деле жубайыңыз сүйөсүз, ошого мен айтат сүйүп. Демек анда жубайларды эле сүйөлү, э? Жакшы. Биз деген бул дүйнөгө бир жолу жаралабыз да албетте, анан ошон үчүн балалык кичинекей аруу сезим болот албетте. Ал эми үй бүлөлүк дагы сезим болот, кичинекейибизди сүйүп кичине ойноп антип эметип алсак болот экен кичинекейибизди сезимдерибиз менен. Майрамдайсыңбы? Жок, айттым мен майрамдайм. Жакшы. Бул деген ошо 14-февраль деген, бул деген ошо бизге деген тети романтикалуу тети Франция деген жеринен келген да. Анан азыр деген ошо алар деген ойлоп табышкан да ошо 14-февральдычы. Бирок азыркы убакта деген ошо дүйнө боюнча деген ошо ажырашуу маселеси боюнча алар биринчи орунда турушат экен, аябай көп санда бар экен да. Анан мен ошо өзүмдүн оюмду айтсам, мен каршымын чын айтсам. Бир бул мындай оң жагы да бар, терс жагы да бар да. Себеби деген оң жагы көп же терс жагы көп? Терс жагы көп чын айтканда, мындай жаман жакка да барып атышат. Анан сен майрамдайсыңбы? Жок. Демек жок жана жок, э? Кел.
Мен айта кетчү сөзүм бул аз бул жерде айтып атпайсыз, майрамдайсызбы же майрамдайсыз деп баарыбыз эле талашып атабыз, бирок бир чечимге келбей атабыз да. Сен кандай чечимди айтасың? Майрамдайсың, майрамдабайсың? Мен экөөнө тең кошулуп кетмекмин да мисалы. Экөөнө тең кошуласың, экөөнү көңүлүн калтырбайсың. Ооба. Мисалы баарын биз бир сөз менен эле майрамдабайбыз деп баарын тыйып салганга болбойт да бизчи. Бизден башка да бул жакта канчалаган элдер бар, канчалаган жаштар бар. Ошону майрамдашат. Түшүнүктүү, рахмат. Менин оюмча азыр сүйүү күнүн майрамдоо эле коюш керек да. Анткени мисалы сүйүү күнү башталганда эле уже балдарда да, кыздарда да проблема башталат да. Кандай проблема? Проблемасы кайсы подарканы бериш керек, анын ата энесин кыйнайт да ушу сүйүү бир күн үчүнчү. Ал эгер бала сүйсө же кыз сүйсө аны болсо башка күнү деле айта берсе болот деп ойлойм. 14-тен башка күнү деле 13, 15 деле бар. Анда жаштар сүйлөсүн дагы акыркы сөздөр. Мен жыйынтыктап айта кетсем, жаңы эле бул жерден бир бала ошо сүйүү үчүн кыздар жана балдар ошо мушташканга чейин барат дейт да. Мында деген сүйүүнүн артынан чуркоо эмес бул. Сүйүү деген буйругу, буйругандыкы деген сөз бар кыргызда. Ал сүйүүнүн артынан канча чуркасаң деле ал кийин мисалы буйругандык болот. Мисалы деген кийинчерээк могу кыздарды деле кээ бир кыздарды ала качып кетип, кээ бирки кыздар отуруп калышат да. Отуруп калганда ал анын артынан чуркап жүргөн бала ал сүйүүсүнө жетпей калат. Ошон үчүн айта турган сөзүм бул сүйүүнүн артынан чуркабай эле коюш керек. Азырынча болсо биздин милletибиз бул жакшы окуп, ушул бир жакшы кесиптин ээси болуп. Майрамдайсыңбы? Майрамдайм. Рахмат. Биздин темабыз негизи 14 февраль сүйүү күнүнө байланыштуу болуп атат. Мен жыйынтыктоочу сөзүм баардыгына бир эле сөз менен айткым келет: майрамдабай эле коелу деп. 14'ün эми жигитим өз айылдоолугунга байланыштуу майрамдабай калдым. Болчолор. Силер Мемед отпайсыңар 14 февральды тоспойбуз, баарыңар айтасыңар каршыбыз депчи. 14 февральда школдо дискотека уюштурганда баарыңар барасыңар. Ушул жерде отургандар баарыңар барасыңар. Анан кийин айтып атасыңар. Балдарга өзгөчөчү, балдар. Кыздары бузулган, кыздар бузулган деп атасыңар. Балдар да биз да бузулганбыз. Ошону колдоп коелу. Жакшы, анда. Ошол биз балдарды талашып, балдар бизди талашып ушташып атпайбы? Бул чындыгында бул сүйүү деп аталбайт. Просто эле бирине караган симпатия деп аталат да. Бул чындыгы сүйүү деген биздин азыр эч кимибизде чындыгы сүйүү жок. Бул чындыгы сүйүү кийин келет деп ойлойм. Качан келет? Эми көйгө тийгенде, ошо бала төрөгөндө ата энени сүйүүсө ошолор сүйүү деп ойлойм. Азыркы сүйүү сүйүү эмес эле симпатия бул жөн эле. Ушундай э? Мен баарына эле айтып кетмекмин. Негизи 14 февраль бул Валентин күнүн эч ким мындай майрамдабай эле коелу, баарына эле айтып кетем. Жана негизги чыныгы сүйүү бул никеден кийин башталчу сүйүү. Демек биздин кызыбыз айткандай никеден кийин башталат дейт. Анда жыйынтыктоо сөз, жаштарды уктуңуз, балдарды уктуңуз, анда жыйынтыктап берсеңиз 2 мүнөт. Мен мына Валентин күнү менен баарыңарды, өзгөчө жаштарды куттуктабайм. Себеби дегенде бул жанагы жөөттөрдүн бири ойлоп тапкан нерсеси, ошо бизди бузуш үчүн. Ошо эрте бузуп койсо андан кийин үй бүлө кура албайт, бактылуу боло албайт да. Ошон үчүн мен ондай нерсеге эметпешим. Анан сүйүү деген бул вирус, С1 деген вирус. Анан абайлагыла. Силер ойлобогула, мен кичине барып эле кичине кол кармашып, кичине бийлеп коем деп. Мисалга иттин хикаясын айтып берейин. İt bir günü arslanga gelip aytat, arslanke atımı kotorup beriñizçi. Kim jamandı kız ele it it dey beret, maga nadayal bol dep. A sen ittigin koybaysın desa koyam dep tur. Anday bolsa mına saga dep tur, koydun bir sanın beripti da. Uşunu aman ezin alıp kelseñ, atın kotorup beres dep. A uşul ele, uşul ele. Anda bolup tur dep, it sandı kotorup barıp anan ilip koyup tur deydi. Anan mintip karap oturat deydi da. Karap otursa mine bolmak ele dep. Анан шилекей чуурып анан барып жыттайынчы деп турган. Жыттасам эмне болмок эле деп. Анан кийин андан бетер шилекей чуурып тур. Анан жалап койсом эмне болмок эле, бүтүн мойдон болот деп турган. Анан жалай баштап, анан жегизи келип кетип, кичине жесем эч нерсе болбойт да, билинбейт деп тур. Анан кийин кичине жегенден кийин баарын жалап, ит болсом ит болоюнчу деп. Мына ошо сыяктуу бул аябай коркунучтуу вирус С1 деген. Ошон үчүн баштабагыла. Бул мынагы азыркы болуп аткан сүйүү бул сүйүү эмес, бул ойноштук. Силер азыр кичине кичине колум кармашып коеюн, кичине кичине өбүшүп коеюн деген менен анын аягы билбей каласыңар. Крышаңар кетип калат. Ошон үчүн никеге чейин эч кандай сүйүү жок.
Süyü nikeden giyin. Menin sürekli süyü yok. Menin süyü var, süyü smertelni. Köyüge çıkıdan na smert. Ölgüce süyüler. Oşol çoğun rahmat. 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 Урматтуу телегүчтөр, бүгүн биз сиздер менен ушул жаштар менен тактап айтканда ушул номер 77-чи орто мектептин жаштарынын үнүн уктуңуздар. Балким биздин агайларыбыз айткандай ушул сүйүү турмушка чыкса же балким үйлөнсө жана ошондой эле биздин Алтынбек деген акыныбыз мындай дейт. Байка кыргыз бир нерсе башталууда. Батка кечкен кадамдар ташталууда. Kara kursak kampayıp toygon menen korkom korkom jan dünyanın açılıyordu. Balkim jan dünyaga özgürüş, tönkörüş, jasaş kerek. Uşul jaştardın oyunan özüngüstör, kızdardın baldardın oyunan ar kimizler özüngüstör çeşim çıkarastarga oden oydoğuz. Birok jaştarız ağa aytkandan tağa aytıp oyundagı jürögündögü oy tolgoların bardığını sizlerge aytıp berdi. Kiyginki işenbiden joluşkanga çeyin jaştar sülösünün tele dolboru. Koştoşot, salamatta kalınızdar.